Салам, достор! Сиздер менен кайрадан мен, Орозбекова Чынара, BIC компаниясынын топ лидери. Биз азыр сиздер менен биргеликте тканевой маска Perfection сериясындагыны коебуз. Кандай кылып колдонобуз, мен азыр сиздерге айтып өтөм. Биз ичинен акырын чыгарган соң, бул жерден защитный ичинде пленкасы бар, ошол пленканы чыгарып алабыз. Караңыздар, чыгарган соң биз тканевой масканы туура кылып түздөп алабыз бетке карата. Андан соң биз ошол көзүн, мурдун жана оозун бөлүп сыртка чыгарып, калгандарын, биздин ичинде абаны сыртка чыгарышыбыз керек. Ошон үчүн баскылап, ичиндеги абаны чыгарып, түз түз кылып кое алабыз. Бул масканы биз 15-20 мүнөт турабыз. Жакшыраак таасирин берүү үчүн биз 20 мүнөт коюп турушубуз керек болот. Андан соң биздин маскабызды чечебиз. Масканын аябай сонун касиети: бул бетке масканын 100% натуралдуу каражаттардан жасалган жана бунун бетиңизди дароо эле калыбына келтирип жана кожаңызды жылмакай, ийкемдүү жана жаңы түс жаратат. Маскадан соң даже тональный крем кожага аябай сонун болуп коюлат, табигый түс жаратат жана дагы макияжыңыз профессиональный болуп калат да. Жана дагы бул масканы сиз алып, ичиндеги средстволорду, калып кеткен аябай драгоценный, сонун биздин сывороткабыз, ичиндегилерди сиз мойнуңузга жана дагы колдоруңуздарга сүртүп алсаңыз, өтө сонун эффект берет. Маскабыздын артикулу 1412, тканевой маска Perfection деп аталат. Андан соң биз маска бүткөндөн кийин биз бетибизге сыворотка для контура глаз омолаживающий эффект менен койсок болот. Бул көзүбүздүн астыбызга мынакей коюп жатабыз. Бул 1405 деген артикул, Perfection сериясындагы. Бу да биз массажный движение менен, массаж жасоо эмеси менен, ыкмасы менен көзүбүздүн астыларыбызга коюлат. Андан соң сиздер дагы өзүңүздөр ошол ар бир кремди коюп жатканда дагы да бир 5 мүнөт, 10 мүнөт массаж кылышыңыздар керек болот, дагы да жакшы таасирин берүү үчүн. Андан соң сиздерге омолаживающий, эгер сиз күндүзү болсоңуз, күндүзкү кремди сунуштайм. Мынакей, омолаживающий дневной крем деп аталат. Бул 1404 деген артикулу менен. Бул дагы жашартуучу касиети менен. Эгер сиздер 25 жаштан ылдый куракта болсоңуздар, анда сиздерге масканын өзүнүн гана сывороткасы менен турсаңыздар болот, колдонсоңуздар болот. Эгер сиздин жашыңыз 25тен өйдө куракта болсоңуз, анда эгер дагы да жакшы средствону, жакшыраак таасири берсин десеңиздер, анда сиздер ушул омолаживающий для контур глаз жана дагы дневной кремди кошо колдонсоңуздар, өтө сонун. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эгер видеом жаккан болсо, лайк басабыз жана комментарий калтырабыз. Подписка бөлүгүнө өтүп, подписка болуңуздар жана дагы коңгуроону басып, жаңы видеолорду көрүңүздөр.